Ассалому алейкум, урматтуу Нур Кейджи YouTube каналынын катталуучулары, көрүүчүлөрү. Кутман күн барыңыздарга, урматтуу көрүүчүлөр! Көңүл буруңуздар, өзгөчө таксист коллегалар, ошондой эле арендага издеп жүргөн биздин көрүүчүлөр. Мага без конца жаздыңыздар, туугандар. Сиздер үчүн арендага машинелер бар. Тариф комфорт, комфорт плюс и эконом класс. Туугандар, таксиге арендага машина алганда машиненин бар жогуну карап алыңыздар, фото, видео фиксация кылыңыздар. Себеби машинени сдавать эткенде бир точка болсо дагы жанагы накопительный эмеңиздерди жана депозитиңиздерди ала албай калышыңыздар толук мүмкүн. Ошон үчүн машинени алаардан алдын машинени полный видеого, өздөрүнүн ошол парктардын көзүнчө, парктар өткөзүп берет ар бир машинени алганда, бергенде, ошондо ошолордун көзүнчө фото, видео фиксация кылып алыңыздар. Муну айтайын деген себеби, кечээ биз азыр ушул эле таксопарктан бирөө алган, анан эки үч бала чалды, мен ошол накопительный взносумду бербей атат деп. Анан ошол паркка чалып уточнять эткенибизде, экөөсүнүкүн кайтарып берди. Буюрса, бүгүн бирөөсү, кечээ бирөөсүнүкүн берди. Анан бирөөсүнүкү көрсө, бамперинде жарака бар экен. Мен ал тууганыбыз менен сүйлөшкөнүмдө, ооба, мен уруп алдым эле деп, мындай териштирип келгенде, ушундай учурлар болуп атат. Ошон үчүн сиздерге дагы мындай совет катары айтып коеюн. Мен азыр телефон чалайын ошол паркка. Учурда арендага машинелер бар. Кандай машинелер бар, сиздер менен чогуу көрөбүз, чогуу угабыз. Алло. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Братан, ден соолук жакшыбы, иштер болуп атабы? Болуп атат, секин, акырындап, өзүң? Жакшы. Эмне болду, машинелер барбы арендага? Аренда машина бар. Кандай болуп атат ценалары, накопительный? Ценалары накопительный 10 000. 10 000. Күнүнө 300 рубльден. Эконом 1600дөн 1800гө чейин. 1600дөн 1800гө чейин, э? Жылы жаңылары 1800дөн, 7.0, а? Ооба, 2021, ооба. Комфорт, комфорт плюс кандай машиналар бар? Комфорт плюс К5 бар. Камри К5? Оптима и К5. А, Оптима, К5. Оптималар канча болуп атат? Камри больше жок. Оптима 2500дөн, 7.0. Ага, К5чи? К5 2800дөн 3000ге чейин. 2800дөн 3000ге чейин. Камрилер жок, а, бошо? Камри больше жок. Все, жарайт. Туугандар, уктуңуздар. Эконом, дагы бир сыйра кайталап коеюн, эконом класстагылар 1600дөн 1800гө чейин, комфорт, комфорт плюс, Оптималар 2500дөн, 7.0, анан К5тер 3000ге чейин экен. Кимдин көңүлгө туура келген болсо, чалыңыздар. Бул машинелер дагы азыр калбай калышы мүмкүн, туугандар, бул видео чыккандан кийин. Себеби уже иш болуп атат, башка таксопарктарда арендага машинелер жок болуп атат. Канча машина бар в общем? Где то бир экономдон бир эки машина бар, Оптимадан бирөө, К5тан экөө. Ага, все, болду. Алла ыраазы болсун, ийгилик иштерге. Жанагы Акын, баали, ишиңе ийгилик. Ага, накопительный боюнча кечеги эме бүгүн акчасын алыптыр, а, мага бүгүн жазды. Ооба, конечно. Все, братан, жалоба жок. Все, рахмат, Алла ыраазы болсун, ийгилик иштерге. Макул, майли, өрмөт, ишиңе ийгилик. Хоп. Туугандар, көрдүңүздөр, эгерде биз чыгарган видеолорго мындай жалоба боло турган болсо, бизге кайрылсаңыздар, биз чечип бергенге аракет кылабыз. Анан чечип бергенге аракет кылабыз. Буюрса, эми анча мынча чечип дагы атабыз. Анан эми элге көргөзүштүн кереги жок, группаларга бөлүшүп коюңуздар. Болгону сиздер мындай туура кадам кылсаңыздар, туура иштешсеңиздер эле жакшы болот. Такси группаларга бөлүшүп коюңуздар, туугандар. Может, эгер аренда жок дей турган болсо, номерини жазып калыңыздар, сохранить этип, анан бир эки күндөн кийин же күнүнө бир жолу, же күнүнө эки жолу чалып турсаңыздар дагы болот. Себеби машинени тапшырган балдардыкыны сразу алып каласыздар. Туугандар, бизден ыраазы болуңуздар. Эгер биздин номерди издеген болсоңуздар, реклама боюнча сатам, алам. Дагы бир жакшылыктарды бөлүшөм десеңиз, биздин номер, билесиздер, ар бир видеонун аягында болот. Мына ушундай. Кийинки видеого чейин саламатта болуңуздар.